Бека медиа каналы тартуулайт. Акыркы жылдары өзгөчө жаштар жана өспүрүмдөр арасында насвай колдонуу көрүнүшү кеңири жайылууда. Насвай чегүү бирөө үчүн ырахат алуунун бир жолу болсо, экинчиси үчүн көз карандылык. Насвай чегүү менен өздөрүн жакшы сезип калышарын, айрыкча насвай чеккен көпчүлүк жаштар аны тамекини таштоо үчүн колдонуп келишкенин айтышат. Насвайдын курамындагы акиташ ооздун былжыр чел кабыгын күйгүзүп, оюп, жара кылат. Узак жылдар бою насвай тарткан адамдын кекиртегинде же ооз көңдөйүндө рак оорусунун жаралышы толук мүмкүн. Насвай ооздогу даам сезүүчү рецепторлордун сезгичтигин мокотот. Ошон үчүн адам бара-бара даамды жакшы сезбей калат. Ооздогу шилекей бези сезгенип чоңоет да, шилекей көп бөлүнүп чыга баштайт. Ошондуктан насвай чеккендер көп түкүрүнүп басып жүрүшөт. Ооз сасык жыттанат, тиштеринин өңү өзгөрөт. Айрымдар тамекиге караганда насвайдын зыяны анчалык эмес деп жаңылышат. Биринчиден тамеки фабрикаларда санитардык жактан таза жерде жасалса, бул колдо жасалат. Антисанитардык жерде жасалгандыктан ооруну жаратуучу түрдүү микробтор кошулуп кетет. Ананда жасаган киши сарык же кургак учук сыяктуу оорулар менен ооруса, насвай аркылуу ал оорулардын жугуу коркунучу чоң. Насвай жеңил баңгизат түрүнө киргендиктен, аны чеккенде адам эс мас тартып, нерви эс алып, күнүмдүк маселе унутула түшөт. Андыктан көбүнчө өспүрүмдөр бир маселеге кабылганда аны унутайын деп насвай чегип, бара-бара көнүп кетишет. Тамекидеги никотин адамда көз карандылыкты пайда кыларын эч качан унутпашыбыз керек. Насвай тартканда кан басым жогорулап, жүрөк бат-баттан согот. Бул билинбей жүрүп отуруп, жүрөк кан тамыр ооруларын жаратат. Насвай чеккенде кан тамырлар ичкерет да, мээге кычкылтек жетишпей, мээнин иштөөсү бузулат. Акырындап унут жактык келип чыгат. Ойлонуу, кабыл алуу, эске тутуу жөндөмдүүлүгү төмөндөйт. Ошол себептүү насвай чекпөө, чеккендер аны таштоолору кажет. Өз алдынча таштай албагандарга нарколог врачтар жардам беришет. Дүйнөдө оорулардын ичинен жүрөк кан тамыр оорулары менен ооругандар жана көз жумгандар саны боюнча биринчи орунда турат. Жүрөк кан тамыр ооруларын жаратуучуларга тамеки жана тамекиден жасалчу насвай да кирет. Насвайдын курамы зыяндуу заттардан тургандыктан эркектерде бара-бара уруктун иштелип чыгуусу бузулат. Башкача айтканда, уруктук клеткалардын жаралуусу өсүп жетилүүсү начарлайт. Бул майып баланын төрөлүшүнө алып келүүсү толук ыктымал. Эркектер насвай чеккенде жыныстык дарамети убактылуу канча бир мөөнөткө күчөгөнү менен акырындап жүрүп отуруп, жыныстык жактан шалдыкка жеткирет. Андыктан убактылуу кумарга азгырылбай, эртеңки күндү дени сак балалуу болууну ойлоо зарыл. Насвайдын өзүн же аны чеккенде шилекейди жутуп алуудан ашказан ичегилер сезгенет. Бара-бара гастрит, ашказан ичеги жаралары пайда болушу мүмкүн. Насвайды көбүрөөк өлчөмдө жутуп алган адам ууланат. Насвай Орто Азия мамлекеттеринде кеңири жайылган жеңил баңгизат. Кыргызстанда ал көбүнесе Баткен облусунда өндүрүлөт. Баткен облусунда жалпысынан 700 гектардай жерге насвай үчүн тамеки айдалат. Андан жасалган насвайлардын көпчүлүгү Орусия, Тажикстан, Өзбекстанга экспортолот. Борбор Азияга эле таандык болгон бул байыркы затка көнүп, аны жегүүнү адатка айландырган өспүрүмдөр көбөйүүдө. Чылымды мектеп окуучуларына сатууга тыюу салынганы менен насвай көзөмөлгө алына элек. Насвайдын ичинде тамекиден тышкары ага кошула турган заттар бар. Ал кайсы жакта жасалганына жараша болот. Мисалы, түндүк аймактар менен түштүктө жасоо ыкмалары ар башка. Кээ бирлери акиташ, айрымдары күл кошот экен. Тилекке каршы азыр насвайдын курамындагы заттар тууралуу так анализ жок. Кандай уулуу заттар бар экени белгисиз. Мына ушул кырдаалдын өзү коркунучтуу. Насвай адамды көз каранды кылып, организмге терс таасирин тийгизери билингенине карабастан, аны колдонгондордун саны өлкөдө көбөйбөсө азайчудай түрү жок. Оору өтүшүп кетип дарылангандан көрө анын алдын алган жакшы. Андыктан ден соолугуңузга кам көрүңүз.
пайдалуу кеңештер, кызыктуу маалыматтар биздин каналда. Каналга катталып, биз менен бирге болуңуз. Көңүл бурганыңыз үчүн чоң рахмат.